Өткөндөгү Абу Язид ал Бастамани деген церковьке келген кезде, церковьте поп 20 суроо берди, 20нын 10унун жообун бердик. Бир экиси жок ким десе, кул Аллах, Аллах жалгыз, анын экинчиси жок. Эки нерсе үчү жок эмне десе, кече менен күндүз, анын үчүнчүсү жок. Үч нерсе төртүнчүсү жок эмне десе, Хыдыр алейхисаламга берилген үч узур, Мусага берилген, анын төртүнчүсү жок. Төрт нерсе бешинчиси жок дегенде, Куран, Забур, Таврат, Инжил, анын бешинчиси жок. Беш нерсе алтынчысы жок эмне десе, беш убакыт намаз, алтынчысы жок. Алты нерсе, Аллах Таала асман жерди 6 күндө жаратты, жетинчи күн эс алган эмес деди. Жети нерсе десе, жети кабат асман жерди айтты. Сегиз нерсе, кыяматта аршты көтөрүп турган сегиз периштени айтты. Тогуз нерсе эмне эле? Айткан жоксуз. Тогуз нерсе, Муса алейхисаламдын коомуна берилген үзүр. Ал тогуз нерсе, Муса пайгамбардын коому андай деп, мындай деп келген, Аллах Таала тогуз можиза берет, тогуздай болот. Анан 10-суга келдик. Азыр кыса эсиңерге келди 10-су. Ал 10 нерсе бар, ал ашыкчаны кабыл ала турган эмне дегенде, жанагы Абу Язид Бастамани Курандан окуду. Ким бир жакшылык кылса, 10 эседен көп берем деген сөз. Бир жакшылык кылсак Аллах жолунда, Аллах андан 10-ну көп берет. Анам сүрөсү, Ал Бакаранын 261-аяты, Анам сүрөсүнүн 160-аяты. Аллах каалаганга 10 эседен да көбүрөөк берет. Балки Аллах Тааланын кереметтүүлүгүнөн карагыла, бир бенде, кара, бир сооп иш кылсаң, 10 эсе, 10 эседен көп берет экен. Бир күнөөнү ниет кылсаң, Аллах Тааланын рахматы. Кара, бир бенде отурду да, азырчы намазды окугандан кийин чыгыш менен бир тамеки тартам деди. Күнөөбү, сооппу? Сол жактагы периште: «Кел, күнөө жазайын, бул азыр жаманга ниет кылды, тамеки тартам, насбай чегем деди», — десе, оң жактагы периште: «Жок, жазбай тур, бул бенде ал аткарган жок го», — дейт экен. Азыр чыккандан кийин, Кудайым буюрса, чыгып туруп, бир кошунама барып, бир келим айтырып же кошунама бир даават кылам десең, оң жактагы шарт бир сооп жазат экен, жакшы ниет кылды деп. Ниетиң эле кыла элексиң, барып ошону ыхласың менен кылсаң, 10 эсе, 700 эсегече сооп берет экен. А күнөөнү ниет кылсаңчы, жазбайт экен. Эми жазайын дегенде, токтоп тур, бенде балким кылбай коет, балки тооба кылат деп. Анан чыккандан кийин тамекини: «Кой, Аллах Таала жолунда ушуну кылбай эле коеюнчу, ден соолугума зыян кылып», таштай берсең, бул айтат экен: «Жаз, бир сооп жаз», — дейт экен. Мына Кудай үчүн бул күнөөнү кылбай койду, бир сооп жазат экен. Көр Аллах Тааланын эмесин. Андан кийин 11 нерседен болгон мужиза эмне десе, Курани Каримде Аллах Таала, Бакара сүрөсү, 60-аят. Муса өзүнүн коомуга Алладан суу сурады, суу бер деди. Аллах Таала: «Өзүңдүн таягың менен бул ташты ур», — деди. Таягы менен урган кезде жанагы тоодон 12 булак атырылып чыкты. Ушул 12 нерсе деди. 13 кайсы деди, кимдер деди? 12ден мурда 11 калып кетиптир. 11 ким деген кезде, Юсуф сүрөсүндө: «Инни раайту ахада ашара каукабан», мен түшүмдө 11 жылдызды көрдүм дейт Юсуф пайгамбар. 11 жылдыз — Юсуф алейхисаламдын 11 бир тууганы. 13 ким десе, жана 11 бир тууган менен, 11 жылдыз менен айды жана күндү көрдүм мага жүгүнгөнүнү дегенде, кийин Юсуф пайгамбар падыша болгон кезде ата энеси 11 бир тууганы келет да, ошолор 13. 14-сүрө суроосу: өзүнүн кожоюну менен алып жүргөн мүрзө кайсы десе, Юнус пайгамбар киттин ичине чөгүп кеткен кезде, эгер Юнус таспи айткандардан болбогондо, Кудайдан коркуучулардан болбогондо, кыяматка чейин киттин ичинде калмак эле дейт. Саффат сүрөсү, 142, 141, 143-аяттар. Кийин жанагы эме айтты: чындыкты айтып дозокко киргендер ким деди? Ушу эсиңерде калыптыр. Чындыкты айтып дозокко киргендер ким деди? Кала. Абу Язид Бастамани айтты: «Ал яхуд ва насара», христиандар менен еврейлер деди. Кантип чындыкты айтып дозокко кирди десе: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Бакара сүрөсү 113-аятта яхудилер айтат: «Христиандар туура жолдо эмес», — дейт. Христиандар айтат: «Еврейлер туура жолдо эмес», — дейт. Экөө да чындыкты айтат, экөө тең дозокко кирет. Экөө тең бири бирине булар туура эмес дегенде, экөө тең туура. Ким ислам дининен башка динди тутса, андан кабыл кылынбайт. Исламдан башка динди дин туткандар акыретте уткузгандар болот. Ал Имран сүрөсү 85-аят. Буга мисал бердим, эсиңиздерде болсо, христиандын аалымы, молдекеси, христиандардын попу, еврейлердин раввини, хахам, үчөөсү бир падышага барганда, падыша айтат: «Үчөөң талаша бербей, чындыкты айтчы, бизди да хайран кылдыңар. Үчөөң бириңди бириң мени ынандырып айткыла, кимиң хак болсоң, ошонун динини мамлекеттик дин эме кылып жашайлы. Эми качанга талашасыңар, бириңди бириң эме кыласың?» — деген кезде, еврей эмне дейт? «Бизден кичирээк, мына менден кийин, бизден, динибизден кийин келген христиандын попу сүйлөсүн», — дейт. Христиан поп болсо, мусулман сүйлөсүн, анан биз жообубузду айтабыз дейт. Мусулман эмне дейт? «О падышам, эгер еврейлер бейишке кире турган болсо, биз да алар менен киребиз, себеп биз Муса алейхисаламдын хак пайгамбар экенине иман келтиргенбиз», — дейт. Жок, эгер Муса, еврейлер бейишке кирбей, христиандар кире турган болсо, христиандар менен бейишке биз киребиз, себеп Иса пайгамбардын хак пайгамбарлыгына биз да иман келтиргенбиз. Ал эми биз бейишке кирсек, евреи да, христианы да бейишке кире албайт дейт, себеп булар Мухаммад алейхисаламга ишенген эмес дейт. Бул чындык. Андан кийин قال الإمام: ما هو الشيء الذي خلقه وأنكره؟ Аллах Таала өзү жаратып, өзү жаман көргөн нерсе эмне? Лукман сүрөсүнүн 19-аят: «Инна анкарал асвати ла саутул хамир». Эң жагымсыз үн эшектин үнү дейт. Баягы кээде керексиз жерде кыйкыра бербе. Ашканада отурабыз, мейли, эркектер да, кээде аялдар, аял заты бул тарбия бере турган ыйык эме да. Эне мектеп, эне деген мектеп оңолсо, коомчулук оңолот. Аял заты биздин энебиз, эжебиз, карындашыбыз, өмүр жолдошубуз. Бир кафеде обедке барып калса, ха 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 ва ха десе, туулган күнү болот. «Ой, эже, бир аз үнүңүздү басың». «А, мен эркинмин, биз демократия». Сенин эркиндигиң бирөөнүн эркиндиги башталганда түгөйт. Сен үйүңө барып кыйкыра бер, үйүңө кирип ал да, тамагың үзүлгүчө кыйкыр. Экинчиси барып: «Байке, келиң, бу жерде бизде тамак жеп атабыз, кечиресиз, тамеки тартпа», — десе, «Мен өзүм билем, мен эркинмин», — дейт. Сен эркинсиң, айт да, сенин укугуң эмес, менин да укугум бар, айт да. Сенин эркиндигиң менин укугум башталган жерде түгөйт, түшүнүктүүбү? Муну билгиле. Мен эркинмин деп эле үйүңө бар дагы, чегиш аякта турсун, пачкасы менен жеп алсаң да ишим жок, шорбого салып эзип ичип ал, сен эркинсиң. Мына Аллах Таала айтат: «Эң жагымсыз үн эшектин үнү», — дейт. Ар жерде эле кыйкыра бербеш керек дейт, кыйкыра турган жер бар. Жалган айтып бейишке киргендер ким дейт? Жалган айтып бейишке киргендер бар экен, билгиңер келеби? Бир салават. Юсуф сүрөсүнүн 17-аят: «Инна захабна настабиqu ва таракна Юсуфа инда матаина фа акалаху зи». Атасына келип: «Биз Юсуф менен бардып, кийим кечебиздин алдында Юсупту калтырып ойноп кетсек, келгичек Юсупту карышкыр жеп кетиптир», — дейт. Жалган, өздөрү таштап берген да. Бирок кийин Юсуф алейхисалам да, Якуп пайгамбар да буларды кечиргенден кийин, ата энеси менен бирге бейишке киришет. Алла Курандын аятында, Юсуф сүрөсүнүн 92-аятында: «Ла тасриб алейкумул яум ягфируллаху лакум». Бүгүн силерге жемелөө жок, Аллах силерди кечирди дейт. Аллах Куранда кабар берген аны. «Ла тасриб алейкумул яум ягфируллаху лакум». Аллах силерди кечирет. Аллах кечиргенден кийин каяка киресиң? Калп айткандар ушулар. وقال لهم يعقوب سوف استغفر لكم. Якуп алейхисалам 98-аятта: «سوف استغفر لكم ربي». Раббымдан силерге, балдарым, истигфар тилейм, кечирим сурайм. «Иннаху хувал гафуру рахим». Ал Аллах кечиримдүү, мээримдүү зат дейт. Жалган айткан болсок, калп айткан болсок, истигфар айталы, Аллах кечирет. Тобо эшиги ачык. Тобо эшиги гаргарага чейин дайым ачык. Кандай күнөө кылбагын, менин күнөөм, неужели мени кечиреби деп, кечирет. Күнөөң канчалык болбосун, канчалык, Аллах кечирет. Бирок сен ошо Аллах Тааланын рахмат эшигине кел. Бир элестеткин, бир наркоман же алкаш, бир жаман бала. Энесин укпайт, энесин эме кылат. А? Бирок көчөдө кезип жүрөт, аяк биякта бомж болуп. Бирок бир жамгыр жаагандан кийин ылайда апаке, эне эшикти ачса, эшиктин алдында, босогодо ылайга жатса жанагы бала. Апай эмне кылат ошону? Тебеби? Алтыным, алдыңа кетейин, келипсиң дейт, а? Ыйлап, көтөрүп, үйүнө алып келип, жууп, ак шешепке жаткызып коет. Эненин мээри Аллах Тааланын мээринин астында эч нерсе эмес. Бирок сен ошо эшикке кел. Сен Алланын рахмат эшигине келгин, кандай күнөө болбосун кечирет. Аллах Тааланын рахматы эненин рахматынан миллиард миллиард эсе жогору турат. Андан кийин дагы эмне деди? Аллах Таала жараткан, атасы, энеси жок жараткан нерселер эмне деди? Кала Абу Язид ал-Бастамани айтты: Ал малаика, периштелердин ата энеси жок. Булар нурдан жаралган. Алар жебейт, ичпейт, уктабайт, үйлөнбөйт. Ва татанасал, уруглабайт, балалуу болбойт. Тасбихухум бил-лейли ван-нахар кат-танаффус индана. Периштелер кечеyi күндүз, биз адам баласы бир минутта 16 жолу дем алып, дем чыгара турган болсо, периштелердин деми тасбих экен. Субханаллах, альхамдулилlah. Суббухун куддусун Раббуна ва Раббул малаикати вар рух. Ла илаха иллаллах. Периштелердин эмне экен? Инсан, адам баласы дем алып, дем чыгарган сыяктуу, периштелердики жүрүш турушу тасбих, тахлил экен. Субханаллах, вальхамдулилlah, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар. Периштелердин ата энеси жок экен. О Адам алейхиссалам, Адам атабыздын да атасы да, энеси да жок. Ва кабши Исмаил, Исмаил пайгамбардын кочкорунун ата энеси жок. Ва нақати Салих, Салих пайгамбардын төбөсүнүн ата энеси жок. Абу Язид Бастамани бардык суроого жооп берди. 20 суроого так жооп берди. Ошолордун арасында пайгамбар, Аллах Таала Курани Каримде айтат: Инна кайдахунна азим. Аллах жаратып жактырбаган нерсе эшектин үнү болсо, Аллах жаратып таң калган нерсе аялдардын айласы дейт. Инна кайдахунна азим. Аялдардын айласы өтө улуу экен. Лукман сүрөсүндө окусаң. Кээде өтө болот экен, ошо эмеге түшүп калбагыла да. Кийин эң акыркы суроо эмнеде? Кайсы дарактын 12 шагы бар, 12 шакта 30дан мөмөсү бар, 30 мөмөнүн бешөөсү 30 жалбырак бар, 30 жалбыракта 5тен мөмө бар, 5 мөмөнүн үчөөсү көлөкөдө турат, анын экөөсү жарыкта турат. Алар эмне дегенде, Абу Язид Бастамани, бул дарак дегенин бир жыл, бир жылда 12 ай бар, 12 айда 30 күн бар, 30 күндө 5 бак намаз бар, 5 бактын үчөөсү караңгыда. Куптан, шам, баамдат, анын экөөсү күндүзү пешин менен асыр окулат деди. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا ارحم الراحمين.